Тажы вирусу жуккандан кийин 14 күн аралыгында билинери адистер тарабынан айтылган. Ошондуктан дагы катнашта болгондор 14 күндүк карантинге алынышууда. Эми ой жүгүртүп көрөлү. 25 майдан тарта коомдук транспорттор 1 июндан тарта кечи автобустар иштей баштаган. Андагы санитардык эреже талаптары 1 күндөн тарта эле эстен чыккандыгын чагылдырганбыз. Толук 14 күндөн кийин, тактап айтканда 14 июнда бир күндө 78 адам вирус жуктурду. Илдет өлкөгө кирип келгенден бери мынчалык көрсөткүч болбогондуктан рекорд деп эсептелинген. Бирок андай эмес болуп чыкты. Ошол күндөрдөн тарта оору жуктуруунун көрсөткүчтөрү жаңы бийиктиктерге чыга баштады. Өзүңүздө маска жокпу? Башка адамдарга эскертүү берип атасызбы? Берип атам. Бир аптадан соң абал курчуду. Эми ооруга чалдыккандар күнүнө 100 эмес 200-дөн ашты. Бир күндө катталгандардын 98% ооруну кайдан жуктурганы белгисиз болуп чыкты. Мындай шартта эң оболу адам көп байланышта болуп жаткан коомдук транспорттордо гигиеналык эреже, бет кап тагынуу шарттары эстен чыккан болчу. Күнүгө сармен толгозуп чыгам. Иштебейт го, жөн эле көргөзмөгө койдусуз да. Жок, азыр иштебей калыптыр да, иштеп турган нерсе да. Кичи автобустардын айдоочулары ар бир каттамдын аягында дезинфекцияланат деп ишендирип жатышкан. Жеринде барып көргөнүбүздө маалымат чындыкка дал келбегени анык болду. Көрсө айдоочулар уну анын эшиктерине гана хлор чашып, аны толук дезинфекцияладык деп кутулушат экен. Бул жактарга сеппейсиздерби? Жок, мына жакта сеп атанын антисептик менен не кылтат го? Антисептик бар го бияка. Кулар менен алып туруп полдор жууз. Трапка менен алмаштырып туруп, мына ручка, мыналарды бул кичине чачып коебуз бул жерге, бинттерге. Баса белгилеп кетүүчү жагдай оору Бишкек жана Ош шаарларында массалык түрдө катталууда. Ошто шаар ичинде бир күндө 94 адам вирус жуктурган факты аныкталды. Экинчи борбор калада бир күндө 150 миң унаа кыймылда болот. Алардан 80 миңдейи башка облус райондордон кирип чыгып тургандар. Бизден Алай районунан адамдар келет, кайра эле ошо адамдарды алып кетет. Жуктуруп кайра Алайга барып жайы беришиңиздер мүмкүн да ошо. Жоо, биз эме? Бизчи? Алайлыктар келебиз, алайлыктар эле кайра кетет. Бул жагы Баткен областы, Ош областы, Жалал Абад областы жана ошондой эле мына приграничный райондор бар, ошол жакка өтүп аткан автоунаалар баардыгына эсептеп чыкканда кетет 80 миңге жакын автоунаа кирип чыгып атат. Сактаңыздар деп туруп эскертип атабыз эми. Андан башка биз эчтеке деле неме кылбайбыз да. Эскертип санитардык абалды сактаңыздар деп түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Ошондой эле шаар ичинде расмий катталган 20 миңден ашык айдоочулар бар. Такси кызматындагыларга 2 адамдан ашык жүргүнчү албоо күн сайын унааны дезинфекциялоо шарттары коюлган менен эстен чыккан. Айрымдар бир жумада бир жолу тазалайбыз дешсе, айрымдар санитардык талаптарга кайдыгер экендиктерин жашырышкан жок. Эч ким текшерген жок. Ал мисалы үчүн Фуркатка барсак келатканыбызда сөзсүз неме менен текшерип өткөрөт. Машинаны канчада бир дезинфекциялайсыз? Машинаны бир аптада бир эле кылабыз. Күндө кылбайт аз, чындап эле. Бишкекте дем алыш күндөрү коомдук транспорттор токтотулмай болду. Ал эми Ошто ар дүйшөмбү базарлар жабылып дезинфекцияланат. Абал курчуп баратат, кандай катуу чаралар көрүлөт деген сурообузга Ош шаардык мэриясы кайрылуу иретинде жооп берди. Эгерде ошол рейд учурунда, текшерүү учурунда ошондой учурлар катталса, ошол маршруттук каттан линиядан чыгарылат кетет. Эртең дагы рейд болот. Адамдар аны маскасыз жүргүнчүлөрдү алып алган болсо четтетилет. Бүгүн Ошто базарлар жабык, тазаланып жаткан менен базар четиндеги күркөөлөр кадимкидей иштеп, элди тейлеп жатышты. Менчик эсептелген бул жайлар качан толук дезинфекция болоору белгисиз. Без комментариев давайте. Я не разрешала. Жок, негизи дезинфекция болот. Я не буду отвечать. Я не буду отвечать. Извините, можете выйти? Берди азыр күнүнө бир жок дегенде 200 адам тейлесеңиз керек. Маска, колгап жок иштетесизби? У нас кез. Негизи барбы масканыз? Ооба, бар маска. Алып тагып албайсызбы анда? Өзгөчө абал соңуна чыгарды. Дарыгер Калдарбек Абдыраманов уруксат берилгенден кийин эл агымын кайрадан токтотуу кыйын болоорун, коомдук жайлар оору жуктуруунун очогуна айланып, ооруканаларда орундук көйгөйү келип чыгаарын, дарыгерлер физикалык жактан алсырап калышы мүмкүндүгүн айтып кайрылган эле. Коронавирус менен ойнобош керек. Деги эле оору менен ойнобош керек да. Калай журтка айтып коеюн ошол. Ошондой фейк информацияды тараткан, атайы бири биринен өч алган, бири бирине жаман сөз айткан адамдар болсо эсиңерге келгиле. Кыйынмын деген адамдар ошол коронавирус менен ооруп калып көз жумуп атат азыр. Мен кыйынмын деген адамдар, миллиардерлер, миллионерлер көз жумуп калып атат. Бул оору,
оору менен ойнолуш керек. Күн сайын сандар азайбай, рекордтук көрсөткүчтөр катталууда. Мындан улам адистер кайрадан чектөө киргизүү зарылчылыгын айтып кулак кагышууда. Роза Ахматчан кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.